Ассалому алейкум, ардактуу көрүүчүлөр, мекендештер, амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге эки баш таза кандуу англис жылкысын көрсөтүп беребиз, туугандар. Англис жылкысы эки баш. Но келе жатканда эле билдиңиздер окшойт, таза кандуу, чистокровка экенин. Эки баш турат. Учурда биз Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу Дача Суу конушундабыз, туугандар. Дача Суудабыз, баарыңыздар билесиздер. Улактын мекени, аттын мекени. Дача Суудан түрлөгөн аттарды табасыздар. Азыр мен бир сарайда турган эки таза кандуу англис жылкысын көрсөтүп беремин. Бирөөсүн биринчи көрсөттүк. Бул учурда бышты, паспорту менен экөөсү тең. Азыр мындан кийин экинчи номердеги таза кандуу английскийди чыгарабыз, туугандар. Азыр бизге жакыныраак бастырып келсин, көрүңүздөр. Мүчөсүнүн баарын көрүп алыңыздар. Бул бышты экен. Бул Россиядан кайчан келген экен өзү? Ростовдон келген. Ростовдон. Келген документ. Бул жакында келгенби же мурун келгенби өзү? Тайында келген. А, тайында. Тайында келген. Но документи менен деди, туугандар. 28 май 0 майда туулган, 28 майда. 2019 жылы дата. Дата рождения 28.05.2019 дейт, туугандар. Атасы мына абсолютный деген айгыр экен. Энеси стахана деген бээ экен. Мына отец, матерь дейт. Энесинин атасы дагы не дейт? Террестриал дейт го, туугандар. Уже энесинин атасы сразу американец болуп кетет экен. Көрдүңүздөрбү? Мына жакта кайсы мына асыл тукум чарбадан чыккандары баары жазылып турат. Азыр мына өзү дароо келди биздин алдыбызга. Ушул жерде турат. Азыр биз бойлорун тактайбыз. Белгиси. Белги кашкалары. Кичинекей кашкасы бар, а? Бизди карачы. Бир аз сол тарапта болот экен. Так өзүндө, көрдүңүздөрбү? Кашкасы бар, болду. Башка белгилери коюлган. Көкүрөгү мощный көкүрөк экен, э? Как раз көрсөтүп тур, туугандар. Арты кенен. Мына, көрдүңүздөрбү? Так, бул жакта көрсөттүк, болду. Паспортту кармала бересиз. Эми токтойлу, мунун бойлору канча чыгат экен? Бою 1.65 менен 1.65 го дейм. 1.65, э? 1.60тын жогору да. 1.60тан жогору. УРВИ менен өлчөп көрө элексиздерби? Жок, өлчөп көрө элекпиз. Машалла. Кана, мындай токтоңуз эми. Мен көкүрөктөрүн көрсөтөм. Бул кандай эми? Нени көргөн, нени көрө элек эми бышты болсо? Бул улакка деле салына элек, эми минилип үйрөндү. А, минге. Минге. Бээлерди кардатып көрбөдүңүздөрбү? Жок. Буюрса же бир аз булар дагы 2 жылдан кийин жоондой баштайт, э? Жоондай баштайт. Анан улакка жарай берет. Азыр бир эки жыл үйрүккө колдонсо жакшы экен да. Производитель кылып. Болот. Кандай экен эми кыймыл аракети, жеңилдиги? Жакшы. Бир эки чаап нары бери көрсөтсөң го. Мына тегиз жерден. Бери көрсөт. А бул жака адаптация болуп бүтүптүр да, Кыргызстанга. Мына, туугандар, Кыргызстанга адаптация болуп бүтүптүр. Жеңил окшойт. Жеңил. Английскийдин оор кыймылдагы жылкысы болбосо керек. Бүт эле таза кандуу баары. Кой бер. Кана. Чу. А, машалла. Резвый экен, а? Жумшак. Башы жеңилби? Башы жеңил, тартканда токтойт. А, камчы түштү да. Машалла. Дагы такшалтып үйрөтүш керек. Кандай эми, бул баягы улактын тарбияларын көргөн эмес да бул, а? Жок, вообще көргөн эмес. Жөн гана эми минилип үйрөтүлдү. Үйрөтүлдү. Ошо боюнча калганын өздөрү көрсөтөт. Калганын өздөрү үйрөтүп алат. Ана бери айдаңыз эми. Бул биринчи айда. номердеги английский бышты чыкты. А мунун акырын бааларын сурайбыз. Ден соолугу кандай? Ден соолугу жакшы баары. Оп, албан. Оору сыркоо болгон жокпу? Оору Кыргызстанга келгенден бери? Жок, оору сыркоо болбоду. Таза ден соолугу. Ден соолугуна гарантия. Дагы канча өсөт дейсиз? 1.65тен өтөбү бой? Өсөт го дейм. 1.65тен жогорулап калат го. Мунун баасын канча коесуздар эми, баасын? Баасы 250. Келишим баада. 250 000. Бирок Сүйлөшөбүз. жалтырак, мындай белдүү экен, а, билимсиздер. Дагы арык. Азыр мындай жука эти менен экен, э? Жука эти менен. Машалла. Бакайлары кандай? Бакайын көрсөтөлүчү мындай. Узун экен, а, бакай? Күлүк. Токтот. Нак күлүктөрдүн бакайы узун болот да. Буттары таза боюнча. Туугандар, таптаза боюнча турат, көрдүңүздөрбү? Кара туяк экен. Тик туяк. Бакайлар узун. Нак күлүк ушулар да. Буларды улакка чапсаңыз да өкүнбөйсүз. Улакка чаппасаңыз, туугандар, уруктукка өтө жакшы да. Биздин бээлерге койсоңуздар, полукровкалар өтө күчтүү түшүп атпайбы. Азыр бүт эле улакка чапкан аттар полукровка болуп кетти. Жарым английский, жарым биздин бээлерден болуп эле. Көрүп атасыздарбы? Барган сайын жогорку лигаларда эми барган сайын таза кандуу чуркай баштады. Буюрса. Баасын канча дедиңиз? 250. 250 000 сом. Миң сом, а. Сүйлөшсө түшөсүздөр да. Ооба, келишим баада болот. Келип көрүп сүйлөшсө. Келишим Көрөбүз. баада экен. Бир мындай басыгын көрөлүчү. Бастыр. Иште жеңил аяк окшойт, э? Жеңил аяк. Мындай күн ысыкта көп аттар башын жерге салып алат. Күн ысык, туугандар, бизде. Атты көп чаптырбайлы, ысыкта кыйнабайлы. Муну алып киребиз, экинчи быштыны чыгарабыз, туугандар. Бул бышты буюрса 28 майда 3 жашка толот экен. Кезектеги бышты бул дагы, туугандар. Жанакы биринчи чыккан, биринчи номердеги ат экөөбү бир короодон келген экен, бир үйүрдөн. Бул экинчиси. Мунусу бир аз мындай физический жактан күчтүүрөөк, келишимдүүрөөк ат. Муну көрүп атасыздар, экөөнүн эки башка сыны бар. Аркынысы өтө күлүктөй көрүндү. Мунусуну нак биздин 5-5ке же болбосо теке улакка чапса боло тургандай экен. Бул бир аз эттүүрөөк экен, э, мындай. Бизде көчтүү деп коет го. Көчтү. Көчтүүрөөк, балбаныраак экен бул, э. Арттары өтө кенен. Бул семизби же арыкпы азыр? Ал орто эти бар. Семизге деле кирбейт. Орто эти бар, Орто э? эти бар. Бир аз кабыргалары көрүнүп турат, э? Бирок балбан жылкы экен, э? Балбан. Төрт сандуу. Английский таза. Таза документтери менен, бул да бир үйүрдөн келген экөө. Жанагында кызыл документи бар мында. Бул бышты болгонбу? Жок, бул февралда болот, февралдын 1инде болот. Жашыраакпы бул? Бул жашыраак караганда. Ана, туугандар, экөө бир үйүрдөн келген экен. Жанагында кызыл паспорту бар, ошону менен эле, туугандар. Февралда. Машалла. Мунун бою канча чыгат? Бунун бою 1,60ка жетпейт го дейм. 1,60. Бул эмне көргөн, эмне көрө элек эми? Бул деле ушу жаңы үйрөтүлүп атат. Эч нерсе көрө элек. Эч нерсе көрө элек. Бээ да көрө элек эле. Жок, бие да көрө элек. Болду, токтоңуз. Айгырлыгы күчпү? Мунун баштарын өзү ушундай тик алып жүрөт окшойт, э? Өзү. Бир аз балбаныраак. Кана, көрөлүчү алды артын. Туяктарды көрүңүздөр. Тарын тарт. Бакайлары узун, бир аз балбаныраак бакайлар, туугандар. Мына жактарды көрдүңүздөрбү, жана ковбойлордун аттары, баягы буканы кууп барып оодарган аттарга окшош экен фигуралары. Бир жагынан мындай сандуу тамырлары бөлүнүп бөлүнүп чыгып чыгып турат го, мына. Байкап атасыздарбы? Сиздерге телефондо билинбеши мүмкүн, бизге өтө жакшы байкалып атат. Мунун бою канча чыгат? Бунун бою 1,60 го дейм. 1,60тан жогору чыкпаса керек. Мына могу буттарга тамырлар өтө жакшы чыгыптыр, э? Машалла. Курсактуу экен. Болот, а, теке улактарга жарайт, а, бул жөн эле, а? Жарайт. Жер улак, тай казан, теке улак. Жүгүрүштөрү катуу аябай мунукула. Резвыйбы? Өтө резвый. Башы кандай? Жеңил болуш керек негизи английскийлер. Башы мунуку сал катыгыраак, оорураак баш. Эми мисалы могу торпок улактын аттарына жеңил болсо керек деген. Я, андан жеңил. А наркы биринчи чыккан мындай кылганда токтоп калат экен ал, э? Ол токтойт. Аныкы өтө жеңил экен да. Бул бир аз өзү балбаныраак экен, балким ошодон да болушу мүмкүн. Көкүрөктөрдү көрсөтүп коеюн. Көкүрөктү бирок ушуга берипти. Анча мынча Польшада дагы мындай көкүрөк жок, туугандар. О, колтуктун кенендиги, буттарды, фигура бири бирине өтө жакшы жарашты. Кана, бир бастырып барып туруп анан бир кое бериңизчи. Бери көздөп кое бериң. Бул бир аз эттүүрөөк экен, ысыкта көп чаппайлы. Азыр күн ысык болуп атат, туугандар. Аябай эле ысык, аттар жүдөп атат азыр ысыкта. Бул да жаш кезинде келгенби? А, экөө бир эле келген, бир келген. А, бирби? Үчөө келген эле, бирөө сатылып кеткен. Ушул экөө калган да. Кана. А, бул да өтө бир аз тартып эле чуркатты го. Оозунан коркуп атат го дейм. Бул эми баягы чабылып көргөн эмес, азыр канча чабылышты да билбейт да. Билбейт, эч нерсе билбейт. Эми үйрөтүлүп атат да. Бир аз тарбия бериш керек экен, э? Тарбия бериш керек. Кантип токтотконду үйрөтүп, поворотторду үйрөтүп. Азыр могу чуркашында бурсаң, буйта берсе керек. О, машалла. Мунун баасы дагы ошол эле баабы, кандай болот? Баасы 250. Бул да 250 миң сом. Ана бизге алып келиңиз эми, көрөлү. 250 миң сом коюп атыптыр, туугандар, муну дагы. 250 миң сомдук таза кандуу англис жылкысы бул дагы. Экөөнү көрсөттүк. Даректи дагы бир ирет кайталайбыз. Чүй облусу, Сокулук району, Дача Суу, Дача Сууда, туугандар. Могул жакта улакча болот. Өйдөсүндө Достук деген айыл бар, дал ушул жерде турат, туугандар. Ээсине чаласыздар дагы, так даректи сурайсыздар өзүңүздөр. Биз чамалоо даректи биз сиздерге айтып бердик. Баасын дагы айттык. Кошумча суроолор болсо, экран астында номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Машалла. Буга да көз тийбесин. Бул дагы экөө өзгөчө сындуу экен. Өзүнө жараша. Мунун балбандыгы болсо, анын күлүктүгү бар экен. Бирок бул да күлүк дейт, туугандар. Чуркайт. Муну нак биздин улактарга чаба турган айгыр экен да. Мүчөсүнө жөө берет экен. Биздин вкус экен. Баштары нак английский, мурду жаман чоң экен, а? Мурду чоң экен. О, мурду көрдүңүздөрбү, мурдуну? Машалла.